Алло. Ассалам алейкум. Бекболот. Ассалам алейкум. Кандай, ассалам алейкум. Жакшы. Кандай, WhatsAppтан чала аласың видеозвонок менен? Мен WhatsApp'ым жок азыр. Эмне, простой телефон көтөрүп атасың? Иә. Простой телефон көтөрүп атасыңбы? Жок, WhatsApp'ты взлом кылып кетишкен да меники. Эмнеге взлом кылат? Мошенниктер. Мошенниктер именно сеникин взлом кылдыбы? Билбейм, ошо взлом болуп кетти, вообще жүрө албай атам, көрүп келдим. Сен канчага чыктың, Бекболсун, Бекболот? 15. 15ке 14. чыктың, чоңоюп эле калган турбайсың. Биз баягыда экөөбүз медресе боюнча сүйлөштүк эле. А. А мен сени медресеге киргизем деген карап алтак, эсиңдеби? Ал. Ошо сөз күчүндө. Эми медресеге киресиң, атаң менен сүйлөшүп, ошо кайсы медресе алса, ошо медресеге кирип, интернетти, телефонду пока жыйыштырып, бир 2-3 жыл кичине өзүңө интернетке чыкпай эме кыл, а? Хорошо. Полный обеспечениеңи, медресеникин, кийим кечени көтөрүп берем. Хорошо. Анан азыр интернетке чыгып, бирөө жарымдардан алиги 1000 сом котор, 500 сом котор дебей тургун болуптурбу? Токтоттуңбу алышыңы? Иә. Токтоттуңбу дейм алышыңы? Ооба. Мага сөз бересиңби? Берейинчи. Мага сөз бересиңби дейм. Сен мага эркекче болду, Дамир байке, мен андай лишний движение кылбайм, мен өсөм, мен буюрса кичине жаштык кылып атам десең, иним, мен сени көтөргөнгө жардам берем буюрса. Хорошо. Медресеге киргизип, окуп, 2-3 жылда сонун болуп чыгасың медреседен. Эгер алдан эте турган болсоң, сени эртең милициялар аябайт, неме, Бекболот, угуп атасыңбы? Ооба. Азыр ким мененсиң сен? Өзүм эле. Жок, каяктасың, ким мененсиң? Караколдо. Атаң каякта? Айылда. Атаң өзү элеби? Ооба. Сен Караколдон чыкпай тура бер, мен көлгө барып сени алып келем өзүм, хорошо? Ооба. Телефонуңду өчүрбөйсүңбү? Ооба. Өчүрбөгүн, хорошо? Мен чалганда алгын. Ооба. Макул, давай. Бекболот менен сүйлөштүм, жигиттер. Азыр мынакей, кудай кааласа, бул баланы медресеге киргизгенге бир аракет кылып көрөйлү эми, а.